Эмне үчүн өзүн аскан адамга жаназа окулбайт дейт. Негизи, балдар, жаназа окулат. Адам баласы чоң күнөө кылса да, динден чыкпайт, динден чыкпайт. Себеби чоң күнөө кылыш менен ахли суннат вал жамааттын акыйдасында динден чыкпайт. Өзүн өзү өлтүргөн чоң күнөө бул. Вала тактулу анфусакум. Адам өлтүрбөш керек өзүнү, чоң күнөө. Себеби адамдын жаны аманат. Бирок кандайдыр бир себеп менен өзүн өлтүргөн болсо, ал динден чыкпайт. Бирок уламалар ошол иштен тыйыш үчүн, ошол ишкеден элдерди кайтарыш үчүн аалымдар, жакшы адамдар барбасын деген. Ошон үчүн зажыран айтылган, окулбайт деп айтылып коюлган, саясат кылып айтылып коюлган. Негизи мусулман чоң күнөө менен динден чыкпайт, ага намаз окуса болот. Бирок уламалар, жакшы адамдар барбай койсо, акысы бар, элдерге сабак болуш үчүн.